2023-жылы Кытайда болуп өткөн 19-жайкы Азия оюндарында өлкөбүздүн намысын ар дайым коргоп келген балбандарыбыз биринчиден Аллахтын жардамы, андан кийин диндеги улуулардын жана көптөгөн карылардын дубасынын берекети менен Азия оюндарында дагы өтө чоң ийгиликтерге ээ болууда. Бизде мыногу Азиянын олимпия оюндары болот. Ал 4-7 октябрда биринин артынан бири болот. Балдарга бир дуа алайын деп, иншалла, келиптир. Биз дуа кылайлы, иншалла. Мына сенин рахматтан үмүт кылып, мына биздин инилерибиз Азия оюндарына барышат экен. Жоломан Шаршенбеков инибизге Аллахым, мына Бейшекеев Разак, Махмудов Акжол балдарыбызга, Аллахым, баарын өзүңө тапшырдык, я архамар рахимин. Өзүң колдоп, өзүң гайбий күч кудурет берген, я архамар рахимин. Өзүң жардам берген, я архамар рахимин. Ар тараптан өзүң колдогон, жолдорун ачып берген, я архамар рахимин. Кыргызстан желегин желбиретип, бүткүл ааламга, я Рабби субхана таала, өзүң Кыргызстан аты жөнүн таанытып, ошол жерге барып элдерге, Аллах, сенин күчү кудурет таанытып келишке мүмкүнчүлүк берген, я архамар рахимин. Чоң чоң ийгиликтер багындырып, я Аллах, каяка барса сенин атыңды, затыңды, ушу диндин улуктугуну даңазалап келишке, Аллах, мүмкүнчүлүк бергениң, дүйнөдө дагы даражаларын бийик кылгының, акыретте да, Алла таала, бийик кылгының, имандарына күчтүү кылгын, я архамар рахимин. Аман эсен барып туруп, Аллах субханала таала, чоң ийгиликтер менен келишин өзүңө тапшырдык. Ва саллаллаху ала набиил карим ва ала алихи ва сахбихи ва умматихи ажмаин. Амин, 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 бирахматика я архамар рахимин.